Саламатсызбы? Чоң Кара Буура айылынын айыл башчысы Нургазы мырзага суроом болуп атат. Азыр жергиликтүү кеңештерде, жергиликтүү жогорку кеңештерде 30 проценттик квотаны, аялдарды колдоо боюнча могу шайлоодо сиздин ой пикириңиз кандай? Саламатсыздарбы! Менин ой пикирим, ушу шаардык депутаттык, мисалы, Жогорку Кеңешке депутаттыкка шайлоодо Жергиликтүү кеңеште. Гендердик саясатка карап, мындай ушу аялдар көбүрөөк болуп аралашып, ушулар депутаттардын арасында ушу аялдар чече тургандар көп көйгөйлөр бар, ошол жагын чечип, булар эне болгондуктан, ошондуктан булар Соц маселелерди көп. Соц маселелерди, анан ушу эл үчүн, жер үчүн эне катары көп нерселерди калыс чечет деп ойлойбуз. Ушу жергиликтүү кеңешке. Кеңешке дагы ушу айыл элдери ушу көбүнчө аялдарды колдоп берди кичине карап, эгер колдошсо. Жогорку Кеңешке дагы ошондой. Мен туура деп ойлойм, эл колдосо, иштей берсе болот. Рахмат, Нургазы мырза, рахмат.